Бул жомок бөбөктөргө арналат. Башкарма карга. Илгери өткөн бир заманда учу кыйры жок, жайыгы бар, бак тарак кайыңы бар, ажайып жерде түрдүү куштар жашаган экен. Алар өзүлөрүнө башчы шайлап алууну эп көрүшүптүр. Бир канча канаттуулар өзүнүн талапкерлигин коюшат. Алардын ичинен өзүн өзү өтө жакшы көргөнү, башкалардан өйдөмүн деп көкүрөк көтөргөнү карга экен. Ал досторун кыдырып, добуш берүүлөрүн өтүнүп, ким кыйын экендиги башында эле билинет. Мына ошол менмин деп менменсинет. Кандай арга кылганын, кантип шайлоодон жеңгендигин ким билсин? Карга башчы болуп шайланыптыр. Карга башкара баштагандан тарта жашы оорлошот. Күн өткөн сайын карга түрдүүчө жасанып, костюм кийип, калкта жок каада, жолдо жок жоосун күтүп, өзүн башка канаттуулардан бир топ өйдө коюп алат. Ишектен тулпар, каргадан шумкар чыкпай тургандыгын ал кайдан билсин? Көзү көргөн, капыстан жолуккан куштарды тилдеп, падышалардын падышасындай эле өкүм жүргүзө баштайт. Бир күнү көгүчкөн, мындай кордукка чыдабай, достор көмүр эч качан аз болбогондой эле каадаланган карга кантип башкарма болуп жүрөт билбейм. Таранчы, карганы жактырбасаңар анда эмне үчүн башка талапкерди шайлаган жоксуңар? Илгеркилер бекеринен айтпаса керек да, ат чуркабайт, тап чуркайт, тап чуркабайт, бак чуркайт. Досум, туура айтасың. Баарыбыз ага добуш бергенбиз. Эми мындан кантип кутулаар экенбиз? Бирөөбүздү көрүп калса эле сөгүп сагып жатып калат. Карга болсо өзүн дөшаа көрүп, өзүнө теңдеше турган бирөө жок деп ойлойт. Канаттуулардан башка айбанаттарды да бир күнү чогултуп, аларга да башкарма боло тургандыгын ойлонот. Башка айбанаттардын ортосунда мындай сөз жүрөт. Тетеги куштарды карасаңар, деги карганы башчы кылып алышыптыр. Мышыктан арстан болбойт. Карганын башчы болуусу акылга сыйбайт. Туура айтасың, күлүп атып боорум эзилип калды, дептир эшек. Карга көрүнгөн ар бир ташка күлгөнгө күлө жетем деп жаздырып чыгыптыр. Эми куштар бүтүп, баардык айбанаттарга башкарма болот имиш деп күлүптүр эчки. Ошентип көп күндөр өтүп, карганын башкармалык мөөнөтү да бүтүп, шайлоо учуру келет экен. Карга болсо калп эле кызмат кылмыш болуп, анан туугандар, көргөнүңөрдөй бир мөөнөт силерди жакшы башкардым. Эми кийинкиге дале болсо өзүм татыктуумун деп ойлойм. Дагы бир жолу мени шайлап ала турган болсоңор, силерден салык албайм деп кийинки мөөнөткө кайрадан талапкер экендигин билгизиптир. Карганын минтип айта турганын куштар мурун эле сезип билип калган. Карганын каарынан көңүлдөрү калган канаттуулар чак эле ичинен эң мыктысын башкарма болот деп тандап алышкан. Каргага кайра добуш беришпейт эле, сүткө оозу күйгөн айранды үйлөп ичет дегендей, карганын башкаруу тартиби бардык куштарга сабак болуп калган. Кооз сүйлөгөндөргө ишенүү ишти кыйла оорлотуп, натыйжа көргөзө албайт эмеспи? Ошентип карга экинчи шайлоого барбаптыр. Колунда баш кийиминен башка эч нерсеси калбаптыр.